Айылдардагы көпчүлүк мечиттер ашар же демөөрчүлөрдүн көмөгү менен курулуп калат. Бул учурда мечитти каттоодон өткөрүүгө эч ким маани бербейт. Азыркы учурда планы жок курулган намазканалар башкы көйгөйгө айланды. Ашар жолу менен курулуп, ошол мезгилде жергиликтүү бийлик органдары, башкача айтканда айыл округдары ошо өздөрүнүн тийиштүү чечимдерин чыгарып берип, контролдо болсон. Ошол ашар жол менен курулуп калып, азыр ошол документтеринин жоктугунан өтпөй турат. Абдылда Исмаилов Башбулак айылындагы мечиттин имамы. Ал иштеген мечит 1993 жылы салынып, ушул күнгө чейин каттоодон өткөн эмес. Азырда документ иши аягына чыкпай келет. Лай менен эле бүткөн, аны эми убагында айтылгандыр, бирок бүтүп мечит бүткөндөн кийин ичинде азыр толук намаз окулуп атат. Беш убак намаз окулуп атат, жума намаз окулуп атат, бирок ошо каттоодон өтпөй турат мечитибиз. Өз учурунда катталбаган мечиттердин көбү архитектуралык эрежеге төп келбеген ыкпа менен салынып, уруксат кагазы жок болуп чыгат. Бул учурда документти бүтүрүүгө эле кеминде 50 миң сомго жакын каражат керектелет. Мындай каражат мечитте жок. Курулуштарды айыл жерлеринде бүтүн баягы кам кирпичтен эле куруп коюшкан. Алар замандын учурунун талабына жооп бербейт. Баягы таратыла турган жайлары курулуш талабына жооп бербейт. Ошон үчүн алар архитектурага барса уруксат бербейт. Айланып келип эле баары ошол каражат маселесине такалып калган. Каттоодон өтпөгөн мечиттер мыйзамга жат болгон диний агымдардын жашыруун ордосуна айланып калуусу мүмкүн. Мында улам казыят мечиттерди каттатуу үчүн каржы булагын издөөгө киришти. Авазбек Айтиев, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук Биринчи канал, Ош шаары.